Anda bizim elge koş aytaydı. Geldiğiniz şu canlılık benim çoğu böyle şöyle bizge bir baş konjöktör istiyoruz ki bizim namazı. Sonun casal kalıları ısı casağın barber shop mırzalar için bugün bizde konukta. Tan erte kim desen sen anda vaxtan kurmayı tanıştırayın gestiş. Anda gestiş mırzalar da görürük ekranına. Jaqtınırak çakıralı sebebi degende azır kuçurda degile mırzalar da çaş casalgası prüçeska deyip koyu demesiz be. Azır kuçurda mırzalar da kanday kaysınsa aktualdı olup çıda degile şol turalı birgelikte barlaşmak çoğuz. Andıktan barınızlar da ekranına jaqtınırak çakıralız. Alemi biz bolsa konuk menen Ar bir kez var daktu diyetimiz bu anda. Bugün bizde konukta tağın erte uşunda sizlerge sonun bir jakşı keniş derim, jakşı bir janlıktarım, uşunda el bir jakşı sunuşlarım derim de. Timur Isakov baykı eskede oturat. Bu jerde Chigoara Barber Show'nun jetekçisi de koyacak tabu. Salmatsız bu. Salmatsız bu. Hoş geldiniz. Osman Tanıs mı? Salmatsız. Kanda ekeli oldunuz? Jakşı geldik. Geliniz en alğaç, 50 minin amandaşı olsanız. Salmatsızlar bu. Telegörüşülür. Мен ушу Барбер Шоп Чегеваранын жетекчиси болом. Ачканыбызга уже 1,5 жылдан ашык убакыт болуп калды. Ошол бизди чакырып, могу Дүз эфирге чакырганына келгем. Эң сонун. Анан дегиле биз ар бир келген коногубузга таңерте берген суроолорубуздун бирин бүгүнкү биздин коногубузга да бербесек болбойт кесиптеш. Бүгүнкү таңыңыз кандай башталды дегиле таңерте туруу сизге бир аз кыйынчылык жараткан жокпу? Жараткан деле жок, анткени мен зерте турам. Эми ар кандай шарттар болуп калат. Кээ бир адамдар учканга даярданып калат, жетирээк келгенге даярданып калат. Мисалы сиздердей болуп дагы ушундай өзүңүздүн кызматты көрсөткөнгө дайым даяр болуш үчүн анан өзүңдү жакшы сезиш үчүн эрте менен уйку сурап турбай ошон үчүн аракет кылабыз эрте турганга. Эң сонун. Негизи эле ушул жанагы барбершоп деп калбадыкпы? Барбершоп эми бул биздин баягы кыргыздын мындай азыркы телекөрүүчүлөр да көрүп отурса керек тил менен айтканда чачтарач. Анан ал эле андай кайчы менен алып анан пархмарский деп калат. Алгач эле суроону ушундан баштайынчы. Кадимкидей чачтарач менен барбершоптун айырмасы эмнеде Тимур байке? Барбершоп менен чач кадимки жөнөкөй чачтарачтын айырмасы өтө чоң да. Се дегенде барбер деген бул сакал дегенди түшүндүрөт, а шоп деген бул магазин. Же дүкөн кыргызча айтканда. Барбершопто ар бир келген кардарга жеке мамиле көрсөтүлөт. Ар бир ошол кишинин чачынын структурасына, башынын формасына карап анан барбершопто убакыт да кененирээк берилет да. Жөнөкөй салондорго караганда барбершопто убакыт 45 мүнөттөн 1,5 саатка чейин убакыт берилет. Ошонун ичине эмнелер кирет? Биринчи таанышуу, бир аз контакт түзүү клиент менен анан кийин аны менен кеңешип туруп чачынын түзүлүшүнө башынын формасына карап мастер өзүнүн ишин баштайт. Дагы башка айырмасы биздин мисалы барбершоптордон жөнөкөй салондорду ала албаган кеп кеңештерди алса болот, чачты кантип кам көрүш керек чачка. Ар түрдүү косметикаларды мырзаларга ылайыкталган мына ошолордун баардыгын барбершоптон бир эле жерден келип чачыңды дагы тегиздетип бетиңди да тазалатып ар кандай маскаларды койдуруп массаж мисалы башка дагы массаждар жасалат анан кийин кофе чай ичип көңүлүн көтөрүп сүйлөшүп баарлашып ишиңе кете бересиң. Демек бир саат бир жарым сааттын ичинде ошолордун баары кирет. Мисалы чач кырканга 45 мүнөт убакыт берилет да. Бир эле чачты кырканга ал чачтын коюлугунда же суюктугунда же болбосо эч кандай ага мойнолбойт. Ошон үчүн мастер биринчи анын эмесин угуп каалоосун клиенттин келген кардардын каалоосун угуп туруп анан кийин ошого жараша кардар кандай прическаны каалайбы же ал өзгөрткүсү келеби образында ошого жараша убакыт ошон үчүн кененирээк берилет да. А жөнөкөй салондордо мисалы сен эме сатып ала албайсың косметиканы. Алар деле совет берет. Мындай кылсаңыз болот. А бизде бүт бардыгы ошол бир эле салондун ичинде бүт даяр да. Анан жанагы азыр эми замандын талабына жараша ушундай барбер деп баягы кудайга шүгүр өнүгүп атабыз баягындай жакшы өсүп жакшы жакка өсүп атпайбызбы негизинен жакшы жагына анан жанагы биз эми кызматташып атпайбызбы Чегевара менен эң эле таң калдырганы ушул баягы барбердин бизге ысымы аябай таң калыштуу болуп атат бул Чегевара деп эмне үчүн Ахматбек барбершоп эмес эмне үчүн Исламбек барбершоп эмес барбершоп аталышы аталышы бир өзгөчө эмне себептен Чегевара
Misalı Çegevara'nı köpçülük el bilet de. Birinciden biz açarın alında ar kanday attardı oylandık. Kanday kılacaktık. Bişkek şaharın barın kıdırıp, görüp, nazır bağı, teknikanın önükkün zamanı. An içinden karadık ba, jet olmağın cev riski ba, telefonlardan karap. Anın kanday at koyduz olukken. Başka barbir şopturdun ayırmalığına durgan bir at izledik de. Anan bir 4-5 at tandadık. Mübülöz menin oturduk. Genişlik, namnonday oğana kalıştık. Hem karşı çıkandır boldu, hem ne gantik, hem ne gantik, Çegevara, Çegevara, bizge kanday teşhiz vardı. Çegevara barınızlar, bizinizdir gerek, bu özün ulut oyuncu Bolivyets, revolucioner, Fidel Castro'nın jakın dozu oğun, Kuba'da bunun emgeği ayva zor da. Anan bu brand, na bıyıl как раз, eğer al adam teri olguğunda 95'ke çıkmakta. 95'ke ha? 95'ke çıkmak. Anan da özü kesiği oyuncu vıraç polu. Бирок ошо карабастан ден соолугу да бир аз начарыраак болгондо бала кезинен эле. Анткени суук тийгизе болобу апасы. Бирок ошого карабай Чегевара канчалаган мына тарыхта калды да. Аны биз ошол атты тандап алдык. Ошого келип токтолдук. Эмне үчүн Чегевара? Себеби дегенде биз могу салондордун ичинде барбир шоптордун ичинде өзүнчө кичинекей бир революция кылалы дедик да. Эминде мырзаларга өзүбүздүн баягы кызматыбызды көрсөтүүдө айырмаланып ал жерде эми биз эң жакшыларын тандадык да. Эң жакшы барбир шопторго кирип көрдүк. Эмне жетишпейт? Кандай кызмат көрсөтсө болот? Баягы азыр заман ар бир кардар үчүн күрөшүү да. Конкуренция чоң аябай. И барбир шоптор көп Бишкекте бир где-то 95'ке жакын барбир шоптор. Жалпысынан алганда. Анан ошол 95 барбир шопту жеңип чыгыш, барбир шоптуна Куда калса сиздер чакырдыңыздар. Бу да жеңиш. Өзүңүздөр барып кызматыбызды көрүп атасыздар. Ошонтип Чегевара деген атка такалдык. Сонун Чегевара деп негизи мен тилим башында келбей жүргөн, азыр бир аз көнүп калды негизинен кесте. Ошо Тимур Байкандан бир сурообу жана өзүңүз айтып калбадыңызбы? Же бир аз рекламалык тыңуудан кийин улайлыбы? Жок, бир сурооңузду бериңиз, андан соң рекламалык тыңууга барып келебиз. Негизи жана конкуренция көп деп калбадыңызбы? Барбершоптор чындыгында көп акырындан өсүп келатат, көбөйүп келатат. Күндөн күнгө саны көбөйүп келатат. Ал бул Чегеваранын ошо барбершоптордон эмне өзгөчөлүгү бар, айырмачылыгы бар? Бизде биринчиден ар бир эле салон болобу, барбершоп болобу опытный мастерлер иштейт. 10-15 жылдык опыты бар. Стажёры. И бардыгы көпчүлүгү, мисалы, бизде 3 мастер иштейт, 3 тең чет мамлекеттерде иштеп келген. Ана баягы бир эле жерде жүрөбүзүн ошол жерде эле айланып эле ошол жерден эле кыл эметкен кандай десем чыга албайсың да. Ошон үчүн көрүп келиш керек да. Баягы миң уккандан бир көргөн дейт. Ал чет мамлекетке чыгып иштеп келгенден сен ар кандай улуттар менен иштейсиң, ар кандай чачтарды көрөсүң. Мисалы Африка улутундагылардын чачтары вообще бөлөк болот да. Мына ошол чачтар да кырканга туура келет. Сакалдары мисалы. Мына ошолордун баардыгын тажрыйба алып келген мастерлер иштейт. Бул биринчиси. Экинчиси бизде полотенцелер, горячий полотенце деп коет. Мисалы ошолордун баардыгы жакшы кымбат натуральный хыбыдан. Анан башты ар бир клиенттин өзүнчө одноразовый полотенце менен жүйүз да. Биздин өзгөчөлүгү ошол. Улам бир колдонулган полотенце экинчи колдонулбайт. Ар бир клиентке өзүнчө полотенце. Анан кийин косметика. Мисалы атырдын түрлөрү, помада деп коет, паста деп коет, маскалардын түрлөрү. Мына ошол клиенттин каалаган өзүн эмнени кааласа ошонун баарын аткарып, мындайча айтканда ошол клиент кайра келе турган кылып кетиребиз да. Анан жана айтып кетпедикпи, Чегевара бул бренд. Анча мынча рекламага деле андай муктаж эмес да. Эмне себептен? Себеби дегенде Чегевараны көбү билет. Бизге могу чет мамлекеттен келишет. Мына Россиядан былтыртан бери аябай келип атышат. Баардыгы эле келип эле Чегевара. А Чегевара дегенде эми баягы атына жараша заты дегендей, биз дагы ошол атка жараша элге кызмат кылганга аракет кылабыз да. Ошону менен өзгөчөлөнөбүз.
Негизинен баягы 1,5 жыл ачылганда 1,5 жыл болду. А өзү ушул тармакта жүргөнүңүзгө сизге канча болду? Мен ойлойм да баягы Тимур экен бир 10 жылдан мурда эле чигер деп бир барбершоп ачам деп мындай кыялдангандай бир Бул нерсе баягы сиз өзүңүз айтып кетпедиңизби, ар бир кесип ардактуу дегендейчи. Бул ар бир кесипти сүйүп, ошонун майын чыгара иш кылса эле результат болот да. А мен деле кыялданчымын, аракет да кылдым, ачканга ачып да көрдүм. А бирок эмнегедир бир тоскоолдуктар болду да. Анан баягы бардык убакыт сааты келгенде болот экен да. А мен өзүм тажрыйбам где-то бир 20 жылга жакын. Жалпысынан, а? Ооба, жалпысынан алганда. 17-18 жыл болуп калды да. Мен бул Москвада иштедим боюнча. Салондордо. Эконом класстан баштап, ошол кымбат барбершопторго чейин иштедим. А иштеп көргөндөн кийин анан баягы кыял күчөй баштады да, ачыш керек деген. Дегенде сен баягы кармалап көрмөйүнчө, ошол жерге аралашып, ошол процесстен өтмөйүнчө сенде кыял боюнча эле жүрө берет. Аны баягы действие болбойт да. Мен ошон үчүн Москвада мисалы Бородач деген 1,5-2,000 жакын точкасы бар. Бүт Россия, СНГ, Россия. Мына ошондо иштедик. Ал жерде требование башка. Анан ошол жерден көрүп, карап, анан кийин ошол баягы кыял жакындап калды да ачканга. Анан Кыргызстанга келдик баягы пандемиядан кийин келип. Караштырып, көрүп аштык. Бул риск да. Рисковать эттик, бирок результатын берип атат. Эми аны каяктан билебиз? Ага бизге келген коноктордон билебиз да, бизге келген кардарлардан. Бизде ар кандай эмелер бар. Окумуштуулар келет. Политиктер келип атат мисалы саясий. Чиновниктер келип атат, генералдарыбыз бар арабызда. Бул ошо результат. Албетте. Иштеген ишибиздин үзүрү тизик болот да. Ошо Бородач сыяктуу 90 жакын канчага жакын точкасы бар дедиңиз негизинен Бородач? Азыр көбөйгөн болуш керек, бир 2,5-3,000 жакын. 2,5-3,000 жакын. Чегеваранын канча точкасы бар деген суроо албетте. Чегеваранын эми жакында дагы бири экинчисин ачкан турабыз Бишкекте. Эми Кудай кааласа баягы жакшы тилек жарым ырыс дейт. Ушу Бишкекте уже сеть кылган максатыбыз бар да. Анан аны ачууда биринчи эми баардыгы эле коркуш курук эми адам коркот экен да. Эмне болот, кандай болот? Биринчи жолу Кыргызстанда иштеп атам. Мынунча 90 жакын барбершоп болсо ошонун ичинен кантип алдыга чыгып кетебиз? Кандай эми алдыга чыгыштын жолу бир эле. Келген кардарды сапаттуу тейлеп сен өзүңө жаккан эмес, ал кардарга жаккан стрижканы же болбосо прическаны жасап берсең. Анан кардар кайтып келсе, кайтып келгенде жалгыз эмес да, жанында бир эки доосун же балазын же атазын ээрчитип келген бизде кардарлар көп, ата бала болупчу. Досторун ээрчитип келишет. Мына ошондо баягы мастер дагы ыраазы болот. Анан кийин өзгөчө мен үчүн бул биздин барбершоп өнүгүп өсүп атат деген. Анан дагы бир суроо берип алайын биздеш эгер мүмкүн болсо. Чет мамлекетте иштеп, Кыргызстанда баягы биринчи жолу иштеп калдым деп калдыңыз. Анан чет мамлекеттеги талаптар менен бул Кыргызстан ичиндеги талаптардын айырмасы кандай экен? Сиз ал жакта башкача талаптар эле деп калдыңыз. Ооба, айырмасы өтө чоң. Мисалы чет мамлекетте иштеш оңой. Биздин жигиттер, мырзалар талапты көбүрөөк коет да. Бул керек, абдан керек. Анткени ошол мастердин өз күчүнө, мастердин ишине бул аябай чоң. Талап болуш керек да. Талап деген мастердин дагы изденет да ал. Кандай кылсам экен деп. Анан эч кандай талап болбосо, жөн эле келип кетип эле баягы иштеп бир эле нерсени кыла берсең, бул биринчиден жадап да кетесиң. Экинчиден талап болгон сайын сен өскөнгө аракет кыласың да. Мисалы биздин мастерлер жалаң эле чач кырканды эле билбестен алар илимди алышат. Аны каяктан алышат? Азыр көп да социалдык тармактардан алсаң болот,
Атайын курстар бар. Онлайн катышсаң болот. Мисалы, бөлүк мамлекеттин барберлеринин семинарларына. Эми бул бекери бар, бекер эмес бар. Мына ошондон мен көбүнчө мастерлерге айтат элем, илим алмайынча эч кандай результат болбойт да. Мына мен барбермин же болсо мен мындаймын деп эле келген келе штамповка кылып эле бир эле стрижканы кыла берген, бир жакшы стрижканы үйрөнүп алып эле ошону эле кыла бер, жаш карызына деле эметерген, анда өспөйт. Ошо келген адамдын чачын, башын формасына, иштеген ишине, кийинген кийимине карап туруп, анан кийин иш алып барыш керек. Кыргызда сөз бар эмеспи, бир тал чачы түшсө жооп бересиң дегенде, жанагы кардарлардын ар бир тал чачына жооп бересиң. Анан жана бул сиз айтып кеткендей талап бизде көбүрөөк экен да. Анткени биздин, мен ыраазымын да, анткени биздин жигиттер, мырзалар өзлөрүн карайт. Адам баягы кыргызда сөз бар эмеспи, адам өзүн өзү сыйлабай башка бирөөнү сыйлай албайт да. Бул дагы жакшы. Сен өзүңө карашың керек. Өзүңдүн чачыңа, кийимиңе, бүт бардыгына карап, анан бул иштешиңе да жакшы да. Күндө жашына коюлуп, чачын кырк кылуу, прическаң бар. Өзүңө жарашыктуу кийинип жүрсөң бул көңүлдү да көтөрөт. А биздин максат мына барбер шоптордун эң биринчи эмеси ошол адамдарга сулуулук тартылоо. Келген адамдын баягы өңү түзүнө карап, кызматына карап мамиле кылуу эмес, анын келген көңүлүнө карап мамиле кылуу. Мисалы, мындай кээ бирлер капа болуп келет, кээ бирлер күлүп жайнап келет. Ар кандай эмоцияда келишет. Мына ошого жараша мамиле кылып, эгер капа болуп келген болсо анын көңүлүн көтөрүп, эгер күлүп жайнап келген болсо андан да жогору көтөрүп кетиргенге аракет кылабыз. Ар бир кардардын караңызчы, маанайынан бери караган барбер шоп негизи кыскача реклама кыла кетейин. Биз таң сыр берип ушул чач жасалгаларыбызды Чигуара барбер шобунан, биз 7-чи канал таң сыр берип Чигуара барбер шобун тандайбыз. Тимур байке, бизде аябай суроолор көп болчу, бирок убакыт аябай аз болуп барганына байланыштуу акыркы бир эки суроону берип коеюн, убакыт өтүп баратат. Жана бир айтып калбадыңызбы? Ошондо айта кетейинчи. Баягы биз айылда көнүп калганбыз да. Чөгүнгө сууну коюп туруп, эле ысык суу суударды аштырып туруп, шампундайсың дагы тарыштырып, азыр деле болсо керек ал эми. Нарадан бери чала була жууп туруп, эле полотенце менен аштырып туруп кетип каласың. Анан ошол чачка кандай кам көрүү керек, ал туура эмес болуп калат дегениңиз мага аябай жакты да, негизинен чындыгында эле бул. Эми чачты бизде чачтагы бул адамдын көрүнүп турбайбы биз? Башыбыз ар бир жерде көрүнүп турат. Эгер бир көрүнбөгөн жерде болуп же пакетке салып алып келип алып, кырктырып алып, кайра салып алып кетип калсаң бул башка кээ эле да. Бул чач адамдын көркү да. Чач менен прическа менен адамдын ошол ишин кылып аткан ишинде көп таасир берет. Ошон үчүн чачка кам көрүүдө мен тукум ушундай болчу, же болбосо ген ушундай болуп атат, атамкы мынча деле агарып кеткен, же болбосо мындай деле карабай койгон деген туура эмес да. Атам эме генибиз же тукуму ушундай дебей чачка күрөшүш керек. Чачты жууганда шашпай, өзгөчө мырзаларга айтат элем, эринбей, сууну туура өтө ысык эмес, өтө эмес, нормалдуу кылып шампундагандан кийин, шампунду деле өтө көп басып, көп колдонуштун кереги жок. Азыраак гана жетет. Себеби дегенде айылда деле ошондой, шаарда деле ошондой. Айылда наоборот тазыраак жүрөт, аба таза да, анткени машинелер аз дегендей мындай. Бул жерде газ. Эртең менен жуунсаң түшкө чейин чачың майланышып калат. Ошон үчүн чачты жууп атканда шампунду таза кетирип жууш керек да. Анан неме? Бальзам колдонгондор бар. Мисалы да, баягы чачы катуулар, ошолор дагы чайкаганда таза чайкаш керек. Кичине эле бир неме калса ошондон инфекция пайда болушу мүмкүн. Ошондон жанагы какач, ошондон ар кандай кызарган точкалар, ушулардын баардыгы чыга баштайт. Ошон үчүн чачка өтө кылдат мамиле кылыш керек да. Анткени бизде чач сына баштайт, өзүнүн баягы формасын жогото баштайт, ак чачтар түшө баштайт. Ошол негизи ушул жанагы чач көйгөй бизде негизи аябай көп, негизинен же кесиптешибиз баягы эркектер менен жүргөндөн кийин билебиз да, чачты билбеген менен кээ бирдин чачы түшүп аткан болот, кээ бирдин чачы анан сиз айткандай какач болуп калат. Ушул биздин кардарларга мына Чигуара эми барбер шоонун кардарлары келип сизден демек бесплатный консультация алса болот экен да. Болот. Чачын сурап кандай кылсам болот? Анан ар бир эле жанагы мырзалар
ар бир барбершопко барып түшүндүрүп отурууз келбейт да. Ушу колдон келсе бир барбершоп болсо, жана аны түшүндүрүп алса, прическасын ушундай кылып бересиң, эки жанына басың, үстүнө басың, болдубу? Жана келип ошол прическаны алып жасатып кете берет негизинен. Демек ар бир кардар менен ошентип иштешесиздер. Бесплатный консультация. Ар бир кардарга жеке мамиле кылынат да. Ал анткени ар бир кардардын чачы бул өзү уникалдуу да. Эгер баалаган киши. Анан жок, мындай эле кыркып коесуң, тигиндей мындай деп эле мамиле кылган болбойт да. Ошон үчүн ар бир кардарга өзүнчө жеке мамиле. И бизден келип кырктырбасаңыздар деле жөн деле келип совет сурап кетсеңиздер болот. Кеңеш. Андай сонун. Бардыгыңыздар чакырабыз чеке барбершопуна. Эң сонун. Бар убакыт? Ооба. Убакыт утуп баратат экен деп эле мени карасаңыз кайра-кайра. Анда дагы бир суроо берейин негизи эле Тимур байке. Жана какач бизде аябай ушул көйгөй көп да. Анан биз жана шампундун эң кымбатын алсак какачты кетирет деген эмебиз бар да, түшүнүгүбүз бар да. Ал чындыгында ал кандай шампунь экен, ал составы кандай, негизи канчалык орду бар ошо шампуньдун чачка? Эми чачты жууганда күндө эле шампундап жуу бергендин кажети жок да. Анткени бизде чачтар, чач адам өзү май бөлүмчөлөрү да, кыргызча тили менен айтканда. Биз ошо шампунду улам шампундап жуу берип, ошол майды кетирип салабыз да. Ошол чач майланышып өзүн бөлүнүп турат да. Ошол үчүн күндө колдонуштун кажети жок. Эгер зарыл болбосо жөн эле суу менен чайкап эле 2 күн же 3 күндө бир чайкап болот. Эгер өтө чачыңыз майлуу болсо кондиционерлер бар ар кандай. Мына ошолорду колдонсоңуз болот. А улам эле кээ бирлер бар, экимал жууйм дегендер бар да. Экимал жуу бул зыян чачка. Чачты анан шампундун кымбат арзанды эмес, шампунду мүмкүн болушунча жана боектору азыраак шампундар алганга аракет кылыш керек. Эми баягы бюджетке карайт да. Кээ бирлер кымбат шампунь менен жуунат, кээ бирлер арзаныраагына, кээ бирлер орточо шампунь менен жуунат. Эми мен аттарын деле атап айтпай эле коеюн шампундардын. Бирок ошолордун баардыгын бизден келип кандай шампунь менен жуусам болот, эмне үчүн менин башым какач болуп кетти, мен чачымы шампунь алмаштырганда какач болуп атат деп көп суроолор менен кайрылышат да. Ошолордун баардыгына кененирээк келип шампундун түрлөрү бар бизде сатылат, мына ошолорду дагы биз сунуштайт элек да, келип алып кетсеңиздер болот. Аны менен күндө жууганга да болот, 2 күн 3 күндө бир жууганга да болот да. Эми анын ар кандай лактарды мисалы ар кандай жанагы воскторду деле өзү билип билбей эле колдоно беришет. Ал чачында туура келеби келбейби, мына ошого дагы өтө этияттык менен мамиле кылыш керек да. Эгер көбүрөөк сүйкүп алсаң балжырап эле эч кандай эффект болбойт да. Ошон үчүн бизден келип үйрөнүп сурап кандай кылсам болот, канткенде менин чачым туура жатат, прическам бузулбайт, хотя бы түшкө чейин обедке чейин кармап турат ушул прическаны дегендей биз кеңештерди беребиз. Келиңиздер. Анан жанагы чач дегенде эле негизи бир мода эске келет эмеспи кесиптеш? Бири өстүрүп алган болот. Мода деген бул өзү негизинен эмне? Мода деген бул латын тилинен которгондо норма деген эле сөз. Норма. Мисалы улуу инсандарды, актерлорду же болбосо бир жылдыздарды же шоумендерди карасаңыздар, канча жыл өтсө дагы бир эле прическа менен жүрүшөт да. Бул дагы мода. Эгер сизге жарашыктуу болсо, ошол прическаңыз өтө аша чаап кетпеген, жарашыктуу өзүңүздүн көнүп калган, болгону ошого кичине эле кыскартып эле баягы ашыкча чачтарды алып коюп эле калганы ушул прическа менен жүрөсүңүз. Мына мода деген ошол эле. Мода деп эле о тетиги мода кылып алыптыр, тетигинин чачы сонун экен деп эле келип алып эле алдырып бериштин эч кереги жок. Кереги жок да. Себеби дегенде азыр көрүп атасыздар көчөдө көп балдар мода тигиндей мындай деп эле алып атышат. Мисалы корейцтерге көбүрөөк бизде басым жасашат. Эми алардын чачынын структурасы бөлөк, жашоо шарты бөлөк. Ошон үчүн ар бир адамга өзүнө жарашыктуу гана бир стилди же прическаны тандаса абдан жакшы болмок да. Биз келген клиенттерге ошентип эле айтабыз. Байке же иним же болбосо аксакал мындай болбойт, давайте мындай кылайлы. Анан ошо келген клиент эмне иш менен алектенет, кандай кийинип жүрөт. Кээ бирлер эми азыр көп эле оңой жолго өтүп спортив
спортивный көйрөк мындай бош, оңой, удобный кийимдерге өтө баштады. Ошого жараша прическалар биз тандап беребиз. Мынакей мындай. Жолбузу 2 в 1 деп коём мен, же 3 в 1 деп коём. Тойго барганда мындай тарап коёбуз. Мынакей уже классика. А жок мындай көчөдө эртең менен чуркаган чыкканда жолбузу жөнлө бир вечеринкаларга же эмелерге барганда мындай кылып коёбуз. Лёгкий бардак деп коём мен да тамашалап. Андай жазап берип коёбуз. Ошондо бир эле адамдын эмесинде 2 прическа болот да. Демек кесиптешим менин тетиги мына прическам бул мода. Мен ким билтирөс бул мода. Эми Тимурбек аябай стролдор дагы бир аз чыгып кетти эле, бирок тилекке каршы бизге берилген убакыт соңуна чыгып баратат. Тимурбек буйрса дагы бир күн дагы эфирге чакырып кенен баарлашабыз. Алтындай убактыңызды бөлүп ушундай келип бизге бир элибизге жакшы кеңештериңизди, сунуштарыңызды айтып бергениңиз үчүн чоң рахмат. Чигуара Барбер Шоу негизинен жанагы өзүнүн ар бир кардарына баягы бекер консультация берип, макул мейли чачыңызды алдырбасаңыз дагы келип консультация өзүңүздүн чачыңызга кам көрүп кетиңиз дегени бул албетте бир кең бейликтин белгиси дейсиз. Андыктан баардыгыңыздарды Барбер Шоу Чигуарага чакырабыз. Келип Тимур байке менен баарлашып, сүйлөшүп дайыма кардар болсоңуз болот экен. Эң сонун эле мен сизге эркин микрофон берели. Кыргыз элине болгон куттуктоолоруңуз, кайрылууларыңыз болсун. Чоң рахмат. Мына жакында жаңы жыл келе жатат да, баардык эле биздин элибизде кыргызстандык жарандарын баардыгын келе жаткан жаңы жыл менен куттуктайм. Ошол жыл жаңы жыл жакшы жылдардан болсун. Бул жыл жаман болгон жок, мындан да жакшыраак болсун да. Анан 7-чи каналдын алып баруучуларына, уюштуруучуларына, режиссерлоруна чоң рахмат. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайм. Сиздердин каналыңыздар эмнеси менен жагат? Мага могу ачык чагылдырган, мен эч кандай бурмалоосуз, эч кандай. Азыр саясий абал, дүйнө жүзүндөгү саясий абалдарды жакшы чагылдырып келесиздер. Мына ошону менен бул жакшы да, жазалмазы жок, таза. Мына ушул жаңылыктар менен 7-чи каналды көрүңүздөр, элдин баарын чакырат элем. Чоң рахмат Тимур байке. Негизи эле баягы жашоодо адамдын баягы берилген чоң белеги убактысы дейт эмес, ушундай алтындай убактыңызды бөлүп келип бизге жакшы бир кеңештериңизди бергениңиз үчүн чоң рахмат байке, бар болуңуз. Ал эми биз болсо сиздер менен коштошпойбуз, алдыда дагы да болсо сонун конокторубуз, сонун маектерибиз сиздерди күтүп турат, жагымдуу чыгармаларыбыз күтүп турат. Биз менен бирге болуңуздар, экрандан алыстаңыздар, буюрса бир аз жагымдуу чыгармадан кийин биз кайра сиздер менен эфирден жолугушканча.